Саламатсыздарбы, замандаштар? Атым Аида. Бүгүнкү күнү көп адамдарды кызыктырган тема чакралар боюнча бир аз кыскача маалымат айтып берип коеюн деп чечтим. Чакра бул энергоборбор деп түшүнүш керек. Адамдын ички энергиясы бар жана сырттан алынган энергия экөө биригип, ички энергия борборду чагылдырат. Демек бул чакра ички энергетикалык борборлор деп түшүнүш керек. Адамдын омурткасына 7 шурудай болуп 7 чакра жайгашкан. Ар биринин өзүнүн өңү түсү жана мүнөздөмөлөрү бар. Ылдыйкы жактан карасак, биринчи чакранын аты Муладхара чакрасы. Бул жер менен түздөн түз байланыш же болбосо тамыр деп түшүнсө болот. Башкача айтканда, ата бабалар менен болгон энергетикалык байланыш. Тегерегиндеги органдар бул жамбаштан баштап ылдыйкы буттун башына чейинки сустав органдар кирет. Чакра пассивдүү түрдө иштегенде ушул жактагы тегерегиндеги органдар жабыркайт же болбосо ооруп калууну түшүнүш керек. Же болбосо тескерисинче органдар ооруп баштаганда, демек ушул чакра пассивдүү түрдө иштеп атат дегенди түшүнүш керек. Биз ар бир чакраны убагында тазалап, активациялап туруу эң зарыл. Себеби биздин турмушта бул чакралар эң чоң ролду ойнойт. Кийинки чакра, Сватхистана чакрасы, бул киндиктен 2 сантиметр ылдый жакта жайгашкан чакра, өзү омурткага жакын жайгашкан, өңү кочкул саргыч. Тегерегиндеги органдар бул жыныс органдары жана ички органдар. Бул чакра кээде пассивдүү туруп калганда, демек ички органдарга дагы түздөн түз таасир этет. Бул биздин үй бүлө менен болгон байланыш, адамдар менен болгон байланыш, көңүл деп түшүнсөк болот. Кийинки чакра Манипура чакрасы, бул сары түстөгү чакра, 2 кабырга бириккен борбордо турат. Бул өзү биздин турмуштагы эң чоң ролдорду ойной турган чакралардын бири. Бул биздин лидердик качество деп айтсак болот, биздин чыгармачыл же талант деп айтсак болот. Өзүбүздүн оюбузду түз бере ала турган чакралардын бири. Бул чакраны убагында биз дайыма активацияласак, бизди эң жакшы ийгиликтерге жетишүүгө сунуштай турган чакралардын бири. Кийинки чакра бул Анахата чакрасы, жүрөк чакрасы деп эсептелет. Жүрөк чакрасынын өңү жашыл түрдө болот. Тегерегиндеги органдар бул жүрөк, өпкө жана боор. Чакра пассивдүү түрдө иштегенде, демек бул жүрөк ооруларын алып келиши мүмкүн, бронхит, астма ооруларын алып келиши мүмкүн. Кээде адам таарынычка же болбосо ушундай бир эмоцияларга берилгенде, ушул органдар дагы жабыркалайт. Демек биз дайыма органыбызды тазалап, маанайыбызды көтөрүп жүрүү эң зарыл. Кийинки чакра бул Вишудха чакрасы, тамак чакрасы деп айтылат, же болбосо биздин талант чыгармачыл чакра түздөн түз. Бул мисалы ырчылар же болбосо таланттуу адамдарга, чыгармачыл адамдарга тиешелүү көбүнчө. Бул адамдардын ушул чакрасы аябагандай активацияланган. Эгерде адам көп калпайтып, туура эмес сөздөрдү сүйлөсө, демек бул чакрабыз дагы жабыркайт экен. Бул чакрага кулак, мурун, көз органдары да кирет. Адам көп убакта таарынып же болбосо бир терс энергияларга кабыл болгондо, зоб оорулары же болбосо эндокринная система ооруларына кабылат. Демек биз дайыма таарынычтан тазаланып турушубуз керек. Кийинки чакра бул Ажна. Биздин кашыбыз менен чекебиздин борборубузда жайгашкан, интуиция эмоциясына же болбосо биздин сезимдерге жооп берген чакра Ажна чакрасы. Ажна чакрасы биздин турмушта аябагандай эң зор ролдорду ойногон бир чакралардан болуп эсептелет. Себеби биякта сезимдер, уйкуга, биздин чыгармачылга же болбосо ден соолукка баардык тараптан аткарган чакра болуп эсептелет. Ой жүгүртүү, себеби адамдын ою таза болсо, кылган иши дагы таза болот деген нерсени түшүнүш керек. Ошондуктан биз оюбузду, акылыбызды, ой жүгүртүүбүздү, көз карашыбызды, дилибизди, тилибиздин баарын оңдоп жүрүшүбүз керек. Кийинки чакра Сахасрара чакра, бул кочкул көк түрдө болуп турат, өңү.
Бул түздөн түз аалам менен же болбосо бийиктик күчтөр менен болгон байланыш, Кудай менен болгон байланыш деп түшүнсөңүз да болот. Биз дайыма оюбузду тазалап турушубуз керек. Эмне үчүн кээде биз ойлогон нерсе кээде кеч келет, же болбосо кээ бир адамдар ойлосо тез эле ал ой максатына же болбосо ойлогон ойлорго тез эле жетет. Демек биз ушул баардык чакраларды убагында тазалап, активациялап турган убакта, демек биздин ишибизге дагы, турмушубузга дагы эң чоң таасирлери тиет деп түшүнсөк болот. Азыр мен жөн эле кыскача маалымат бердим. Кийинки видеолордо дагы жакшы мындан кененирээк маалыматтарды берем. Эгерде сизге бул тема, бул видео жакса, менин каналыма жазылып, коңгуроону басып коюңуздар.